24 декабрь 2019 жылы Талас шаардык кеңешинде 7-чи чакырылыштагы кезексиз 35-чи сессиясы өткөрүлдү. Сессиянын күн тартибинде бир топ көйгөйлүү маселелер көтөрүлүп, каралып чыкты. Алардын алгачкысы Талас шаарынын 2019-2020 жылдардын күз-кыш мезгилиндеги жылуулукка камсыздоого кеткен электроэнергиясын үнөмдөөсү боюнча маселе көтөрүлүп, ошондой эле муниципалдык мекемелерди, жеке үйлөрдү жана жер тандарды жалпы жылуулукка кошулса төлөм акысы электроэнергияга салыштырмалуу бир топ төмөн болмок дейт. Талас жылуулук менен жабдуу ишканасынын филиалынын башкы директору Мирлан Мамадалиев. Биздин биринчи чоң көйгөйлөр болуп атат. Ушу элге туура маалымат жеткизүү, ал маалыматтарыбыз бул биринчиден ушу үйдүн ичиндеги түтүкчөлөрдү, жанакы жылыткыч приборлорун ушуларды жаңыртып, алмаштырып жазаганда биз мындан дагы бүгүнкү берилип аткан жылуулуктан дагы жакшы жылуулук бергенге мүмкүнчүлүгүбүз ачылат эле. Экинчи көйгөй ошо жашоочулардын эле жашаган үйлөрүндөгү подъесттери, подвалдары ачык жатат, терезелери жок, ошолорду коюп берсе, подъесттерине дагы жылыткыч приборлорун коюп берели деп атабыз. Анткени энди ал өзү турушу керек, алар алынып калган. Эмнеге алынып калган? Подъезддер жылууланган эмес, кышында ал көчөдө туруп тоңуп калгандагы аны кесип алып салышкан. Эми азыр биз тескерисинче эшиктер коюлсун, коюлгандан кийин биз жылыткыч приборлорун дагы коюп беребиз. Андай мүмкүнчүлүк бар. Ошо капремонтту кылмайын көп маселелер чечилбей тура берет да. Анан ал ошо түздөн түз биринчи жашоочулардан, анан ошо кечээ депутаттарга да кайрылдым. Депутаттарга кайрылып ушу кайсыл бир жактан фонддонбу, кандай бул да Талас шаарынын жашоочулары, ушу Талас эли ушу жерде жашашат. Ошолорго да бир жардам көрсөтүп берсеңиздер дегенде ушу дагы документтер толуктап жана техника экономик обоснованияларды берилсин деди. Буюрса 2020 жылдын 1-январы менен ушу толуктап документ алып барып беребиз кеңешке. Кеңештен ушундай колдоо көрсөтүлүп атат 2 жылдан бери. Анткени энди 2 жыл мурда дагы биз ушу этаж үйлөрдүн ичиндеги түтүкчөлөрүн толук алмаштырууга биз 3 калп айтпасам 3 миллион сом сураганбыз. Бир домго мисалы орточо эсеп менен алганда 250-300 миң сом кетет экен. 90 канчанчы 2000 жылдары иштөө мөөнөтү бүткөн. Эми бүгүнкү күнү жана капиталдык оңдоо түзөөдөн өткөрүшүбүз керек деген ошондон келип чыгып атат. Токтом чыккан менчиктештирүү деп. Ошо менчиктештирилгенде үйлөрдүн баары бүт менчикке кирип кеткен. Анан бюджеттик организациялар свет арзан болчу ал кезде. Свет арзан болчу. Биздин жылуулук энергиясынын услугасы кымбаттап баштаган. Анткени көмүр кымбаттап баштады, мазут кымбаттап баштады. А биздики 80% биздин нарк баабыз, биздин жылуулук энергиясынын нарк баасы топливодон зависит этет. Анан мисал айтсак 2014-13 жылдары көмүрдүн баасы 5 миң сомго чыккан, мазуттун баасы 25 миң сомго чыккан. Эми биз азыр бул эми рыночный баа. Биз өзүбүз бааны койбойбуз. Бул бүт жана конкурс жарыяланып, ошо конкурстун негизинде коюлган баалар да. Анан азыр мына рыночный болуп, азыр баалар төмөндөдү. Кудайым буюрса мына көмүр 2360 сомдон келип атат бүгүнкү күнү. Мазут 15 сом менен келип атат, 15 миң. Бул аябай төмөндөдү. 2017-2018 жылдары Талас шаарынын суу жана канализация, эски тетиктерди алмаштыруу боюнча эл аралык банктын каржылоо жардамы менен проекти ишке ашырылган. Болгону алмаштыруу иш чаралары жол оңдоолор бүткөндөн кийин башталган. Эмне себептен биринчи траншта эле алгач түтүктөрдү орнотуу, кийинки этапта жолду асфальттоо болгон эмес. Мындай иш алпарынын жыйынтыгында жаңы жолдун бузулушун алып келген. Бузулган жолду оңдоо иштери качан башталарын Талас шаардык таза суу муниципалдык ишканасынын жетекчиси Эркинбек Камчыбековтун билдирүүсүндө жол катмарын оңдоо иштери жаз айларында башталат деп билдирди ал. Андан тышкары жеке тургандардын тарабынан Бердике Батыр көчөсүндө Кирова Тельман көчөлөрүнүн аралыгында жүргүзүлгөн. Анын жыйынтыгында туялардын басымдуу бөлүгү жулунуп топурак алдында калган. Азыр жооптуу тараптары такталууда. Так маалымат берсин, канча жуучу жай бар, канча коюлат, биринчи кварталда
ушул комиссия совместно өткөрүп берсеңиздер. Биз ошол сиздердин сессиянын топтомун биз ИБ-ге жөнөттүк. Болгону ИБ-тин талабы бул бизде Кыргызстан боюнча, эске сала кетсек, Кыргызстан боюнча 2 миллион болгон акча менен продление кылган бизде биринчи жолу болду. Анткени булар ИБ бизге мындай талап койду. Эгерде силер ошо асылмо ишти улантып кетсеңер, биз сразу кол коюшабыз, иш ошо жазында улантып кете бермек. Кимди жооп кетсин ошо толтуртуш. Чөгүп аткан жанагы жерди казылган жер үстүн барып шибенка менен бир топурак менен толтуртуш кимге обязанность? Ошол аткарылган подрядчик. Подрядчикке бер. Эмне үчүн көзөмөлдөсүң? Жана бир жылдан бери жагып атат да бизге өтүшкө невозможно жана бир жери мындай болгон. Бир жери вообще чөгүп кеткен. Казылыкта жаткан. Особенно светофор. Да. И плюс жанагы эмелери койду го жанагы кольцалар. Кольцалар. Кольцалары где-то мен эметишимче бир 7-8 сантиметрге бийик коюлганда асфальттанчы. 7-8 сантиметр. Эртең асфальттаган күнү, асфальттаган күнү ошончого чейин асфальтты көтөрө аласыңарбы деген 10 сантиметр, 15 сантиметр. Жумуш кылып аткандар жакшы көзөмөл кылыңыздар да. Жарандарыбызга мындай тоскоолук болбосун да. Анан азыр мына казып атканда мен терминал менен келатып, машина менен өтө албай артка кайрылып кеттим да. Ошол жана каскандан кийин машина өтө турган жолду мындай жарымын хотя бы бош кылып койбойсуңар биз өткөнгө полный төрөтүп салбайт. Ошондо көзөмөлдөп коюлат. Ат түзүп жазасыңбы? Кимге жазасың? Ким жооп берчи? Техника булардыкы. Казып аткан кишилер ушундай өз үстү мекеме казып атат. Бөлөк казып койдуңар сен. Жооп ала алган жокпуз. Мына туура маселе айтып атат. Биз жооп ала алган жокпуз. Экинчи маселе. Ал жерден кимдин техникасы иштеп атат? Водоканалдыкы дедиңер. Водоканалдык иштеп аткандан кийин ал туяны активдетти экинчи маселе же активдетип деле бар эле казып чыдады мына казып чыдады демек эмне болуп атат демек водоканалдын жетекчиси эмнеге андай жол баягы эме берди маселе да мына ушундай эми аны өзүңүздөр рабочем порядке сүйлөшө аласыздар мен аны баягы көтөргүм келген жок бирок туя жок болду кайра ордун урматтуу мэрия толуктап коюңуздар да аны өзүңүздөр териштиңиздер. Талас райондук шаардык медицинанын кадр маселелери өтө оор. Тагыраак айтканда азыркы учурда 14 кызматкер жетишпейт. Мындай абалга алып келген себептерин бири жаңы келген кызматкерлердин жашай турган үй шарттары жок. Талас шаардык жана рай администрациясынын тарабынан жаңы кызматкерлерди таратуу жана ошолорго жашоо шарттарын түзүп берүү боюнча иш чараларды жүргүзүүгө шаардык кеңештин депутаттары сунуш киргизген. Мамлекеттик мүлк комитетинин балансында турган Кирова 1 май көчөлөрүндөгү бүтпөй калган имаратка инвесторлорду тартып берүүгө даяр экендигин билдиришип, капиталдык ремонтту өткөрүп, мисалга 13 дарыгерге, 13 мугалимге, 10 спортсменге ипотека менен камсыз кылсак, ошондой эле мектеп балабакчаларынын абалдары начар жана оңдоп түздөө иштерине муктаж. Ошол себептен Стимгранттан жана мамлекеттин колдоосу керек экендигин шаардык кеңештин депутаты Рустам Байгараев көтөрдү. Абонент катарында биз 6-7 долбоорун берсек лимитти айтат могу лимиттин негизинде өзүңөрдүн приоритетиңерди карап объектилерди айткыла дейт андай эмеспи туурабы нечечесиздер 7 проекттин ичинен 4 4-чү мектепти кирбиштирелиакыркы миллион менен биринчи лотту утуп алган эле фирма кайра экинчи лотту утат дедим менен утту ошондой болду айтыңызчы мэриян алды бүтөбү бүтөбү бирок ошол сумма менен бүтөбү бүтөт точно бүтөт э отвечает болгон 10 миллиондаага сөз бергим урмат депутаттар угуп койсоңор мен эмнеге алып келесиңер руслан мырза сиз урматтуумба сиз караңыз могу сөзүнө жаңы болду азыр Ал эми күн тартибинде актуалдуу болуп кирген маселе Талас шаардык кеңешинин депутаттары 2019 жылдын сессиялардын ишине катышуусу жөнүндө болду. Жыйынтыгында жыл ичинде 4 жолдон ашуун себепсиз калтырылган сессияда депутаттар мандатын тапшырсын деп добуш беришти. Макул 8, каршы 4, калыс 11. Биз отурумга чейин ар бир келбеген депутаттардан мына Турсун эже кыздарга алтыдып чалдырган экен. Бир гана мына Атаганов Нурлан Байке, мына Асаналиев Айбек, анан ага чейин Жумабаев Айбек
3 гана киши ошо сессия келбеген боюнча уважительный причина документтерин алып келиптир да. Анан жыл ичинде ошо 6 сессия болгон экен. 6 сессиянын 4-өсүнө келбегендер эч ким эч кандай документ алып келип берген жок. Ошо кезде же командировка болуп калды, же ооруп калды, же бир жакта иш сапар менен жүрүп калды, эч кандай түшүнүгү да жок, эчтекеси жок да. Анан айла жоктон биз сессияга алып чыкканга туура келди. Анткени жергиликтүү кеңештин мыйзамынын 24 статьясынын 7 пунктунда бар экен, жыл ичинде 4 жолдон ашык сессияга келбеген киши сессиянын чечими менен депутат мандатынан ажыралат жана 3 күн ичинде аймактык шайлоо комиссиясына токтому жөнөтүлөт деген бар экен да. Эки жылдан бери эскертүү берип келатабыз, бирок эскертүүбүз чынын айтканда эч кандай жыйынтыкка чыкпай, бүгүнкүдөй хотя бы 20 ашык киши катышса да кичине көп билинбей калат эле. Анан өткөндө мына Аскар Адылович айтканда 16 кишими толбой баягы бизде кеңештин депутаттарын Бишкекке бир киши калды деп теңегени бул өтө уят да. Анткени биз ошондон уялыш керекпиз. Биз таксисттердин уровуна түшкөндөй деңгээлге келип атабыз да. Анткени алардын жумушу элди камсыз кылып ташып барып жеткизүү. Эл жетпесе элди алып чогултуп жеткизүү. Бирок биз деген мына ушерге элдин атынан келип, партиянын атынан келип шайлангандан кийин ар бир сессияга жашына коюлуп толук катышып, толук келсек жакшы болмок. Айтылып бүтпөгөн туялар боюнча айтсак, 2018 жылдын Талаш шаардык жашылдандыруу боюнча долбоорго тендер өткөрүлгөн. Тендерде АКН Талас компаниясы утуп алган. Долбоордун негизинде шаар ичинде 2000 жакын жашыл туялар тигилген. Туяларды отургузуу жана кароо процессинде текшерүү комиссиясы тарабынан көп туура эмес иштер катталып чыккан. Жашылдандыруу компаниясы тарабынан мындай иш алып баруунун сунуш кылган комиссия тарабынан түбү 900 ашык туянын куурап калуусуна алып келген. Бул каданы оңдош үчүн ошол жараксыз туяларды кайра отургузуусу зарыл. Коомчулуктан комиссиянын мүчөлөрүндө кимдер бар эле деген суроолор көтөрүлүүдө. Бутекбек Байдар Жапарович, председатель комиссии. Члены комиссии. Мирлан Ишенбекович, Жеңиш Жуманов, Асаналиев, Айбек, Атаканов, Нурлан, Момунбеков, Нуркан, Курманалиев, Дамир, Кулмурзаев, Долдоев, Марат, Аскаров, Эркин, Руслан, Жээнбеков. Анан баарыңыздар да сүйлөтүңүздөр. Жооп берип коюңуздар, пожалуйста. Жооп бербейсиздер. Эмне үчүн ушул талапты койгон жоксуздар да? Жок, жок, жок. Албагалдык туяны алып келдик. Курчагана бүткөн каражат бөлүп берип коюңуздарбы дегенден ошол каражатты бөлүп берип доказ бергөн жокпуз да, акчаны топ расчет кылган жокпуз, кармап калдык да. Экинчи пункт менен ограждение бар депти да. Эми сразу тигип сразу ограждение кылган жок, тигди анан акча бөлүп берди, анан ограждение до конца кылынбай калыптыр, приемкага кылып алганбыз. Анан кийин прокуратура талап кылды до конца ограждение кылгыла деп, анан до конца кылдык. Кылынды до конца. Эми кылынбай калса, может саналган эле кылынбай калса, анан кийин айрдан эме жанагы өнүктүрүү фонддун буйрук чыгат, ошол жанагы сеткалар кулап шамалга малдар тебе берип кайра туяларын өздөрүн кызып наоборот ит кылып кылгандан кийин анан кийин кайра бизге буйрук берди, понос чалгылады. Анан понос чалдыкта мындай айтканда мартышкин туруп болду, жөн эле зымды да ким комиссияны ким айтып жүрдү эсимде жок. Ар бир жетекчи андан айтып кел. Эми могу ситуацияда эртең мына эсиңизде эгиптери болбобу комиссия түзүлтүү беребизби, могу нижестоящий жетекчилерди күнөөлүү кылып таптырбагыла. Нижестоящийлерди булар силердин указанияңарды кылып атат. Эгер жашынакай фирманын өзүнө тиктирип бергенде компост жашынакай сугарды өстүрө алмакмын чернозёмун. Эртең күнү бүгүн мына могу ушулардан издейсиңер, компост сугарга койду, анан тийминтке койду. Андай сөз болбосун, мына стенограмманын алдында айтып коеюн мына. Айдар Жапарович, өзүңүз айттыңыз ар кандай тигилгенди. Ошо ар кандай тигилгенден кеткен условиясы сакталган эмес, институциясы сакталган эмес, чанагы кенен казылган эмес, чернозём ташталган эмес, жанагы өзүнүн каршоогунда турунуп туруп, жанагы тамыр чыккандан кийин түбөнкү пунктка киргенден кийин бул туялар соолуп калган. Андан тышкары тендерде тандалып алган компаниялардын мыйзамдын 27 беренесине ылайык төмөнкү талаптарга жооп бериш керек эле. Сертификат, иш тажрыйба, финансылык мүмкүнчүлүк жана башка талаптары бар эле. 13 жыл тажрыйбасы бар ОСО комбинат благоустройства, озеленение, рекультивации өтпөй 10 ай мурун ачылган АКН Талас фирмасына берилген деди. Маселе более глобальный болуп атат. Себеби дегенде
43 миллиондан баштап кандай проекттер өткөн, кайсылар проекттер өтүп алган, ошо тууралуу бир анализ кылып көрөлү да. Бул жерде анча-мынча адамдар акыл үйрөтүп атпайбы, алып келбейсиңби? Ошолорго бир жакшы бир суроолор бар да. Мисалы, 3 аксап аткан 3 проектибиз бар. Бирөө жакшы этти аксап-кусаптай өтүп кетти. Ал кайсы проект? Техника алуу проектиси. Экинчи аксап аткан маселебиз эмне болду? Туяммас деп. Более кененирээк маалымат берем. Үчүнчү аксап аткан маселебиз Манас Атабовдун айкелүү туралуу болду да. Совместно 4 проект киргизгенбиз. Сонун муниципальный бир предприятие түзөлү келгенбиз. Ошо 43 миллиондун эсебинен Талаш шаарында буюрса бардер брусчатка чыгып кала турган жакшы проект киргизгенбиз. Ошол бүтүп калса кийин постепенно грейдер алабыз, бюджеттен алар бербесе деген жакшы ойлор менен киргизгенбиз. Анан кандай төрт болду? Ошол төрт проекттерге катары эстеликти киргизип алайлы 5-10 тең кабыл алабыз деген. Тилекке каршы биздин төрт проект өтпөй калган, ошол жогору жактан түшкөн эстелик өтүп кеткен. Конкретно айтайын, Руслан мырза мынакей бизди чакыртып тендер өтүп кеткенден кийин 1.5 айдан кийин кирип ошону колдоп берип койгула деди. Задним числом колдоп берип койгула деди. Анан кийин ал тендерге ким катышты? Өтүп алган тендерди закондоштуруп берүү болду да мындайча айтканда. Анча-мынча кишилер келип ошону лоббировать этип, ошол эстелик элге жакпаганда мен элдин алдына чыгып алып айтам деген кишилер журналисткий расследование башталганда этиги таппаган. Акча болсо бөлүнүп кеткен, мына менде да информация турат, 2 200 000 бөлүнүп турат. Эстеликтин ээси да жок азыр мындайча. 1 саат 40 мүнөт ошол маселе боюнча биз акенек айтышып отурганбыз. Султан байкебиз болсо аны звукозапись кылып керектүү структураларга берип коюптур. Азыр крайне биз болуп атабыз. Ким айкөл бизге керек беле жок беле? Тендерный комиссия мынакей Руслан мырза айтпадыбы? Комиссияда жок дегенде бир кишинин сертификаты болуш керек. Айдар Жапаш туурабы? Комиссиянын составында кимдин сертификаты бар сатып алуулар боюнча? Менинки. Сиздики бар. Сиздики бар болсо угуңуз. Жана сиз айтып аткан мамлекеттик сатып алуулар жөнүндө мыйзам 27-си беренеси боюнча мен жалпактыр менен айтайын. Катышып аткан фирмаларда сөзсүз сумма дагы чоң сумма. Сөзсүз түрдө иш тажрыйбасы болуш керек, аткарган көлөмдөрү болуш керек, финансылык мүмкүнчүлүктөрү болуш керек. Вдруг акча которуп калса мен өзүм акчама келип туян тигип берем деген мүмкүнчүлүгү болуш керек. Чыраша өткөн иштерден чыраша тартканбы, тартпаганбы жана башка толук маалымат болуш керек. Эң башкысы опыт болуш керек. Бул значит, бир определенный бир фирмаларга подбивать этип берген деген сөз менин оюмда. Балким бул кишилерде башка ой болсо айтсын. Экинчиден, 10 айлык стажы бар биздин бюджетке 1000 төгүп койгон. Эми бул сомнение болобу, болбойбу? Хотя ондон аш эмес, 10 айлык ачылган. Ачылган, стажга эмес, туура эмес айтып алдым. Регистрация болгон 10 ай стаж жок. Регистрация болгон 10 ай. Мен билишимге караганда бул ондон аш предприятия катышкан, анын ичинен бир сонун фирмалар бар болчу. Мисалы айта турган болсок, комбинат благоустройства, озеленение, рекультивация и строительство деген фирма болгон. Ал азыркы фирма, утуп алган фирмадан 400 000 ылдый берген. Кантип булар тепкен? Булар ГОКУСУ жок деп тепкен да. Будан да ылдый РМАК деген дагы бир фирма бар. 3 180 000. Бирок анын документтери бир аз чатагыраак экен, действительно чатагыраак экен. Бирок могунуку 100% законду түрдө келгенде могу фирма утмак да. Бирок азыркы фирмага берип койгон. Фирмалар тикпей, мекемелер тиккен да. Бул жерде фирманын эч кандай күнөөсү жок. Ал тигүүгө кеткен каражат негеп экономдолду? Берген маселе башка кишилерге да. Эмнеге? Компетенттүү эмес кишилерди алып чыгып тиктирет. Куракталган бирден бир себеби мен ошентип ойлойм. Айыл чарбасында иштеп жүргөн профессионалдар тиккен кадаган жашынтай эле үлдөп кетти ого. Маселе ошодо болуп атат да. Кимдин фирманын акчасын неге экономдоп бердиңер деген суроо болуп атат да. Ал суроого бул кишилер да жооп бере алышы мүмкүн. Анткени анын актары башка жакта. Буга келет айтылат. Конкретно жооп болсунчу, Айдар Жапаш сиз жооп бересизби, Мирлан Шимик сиз жооп бересизби? Ого чекит коебузбу? Маселе эмнеде болуп атат? Маселе азыр мына Адылбекович көп маселе бар экен, маалымат бар экен. Мен ал маалыматтар азыр бул кишинин өзүн оозунан угуп атам да. Тендер келгенде эле биздики кандай болот? Тендер келгенде эле биздики кызыкчылыктар пайда болот экен. Кызыкчылыктар кандай пайда болот? Могу фирма киризе, бул фирма утса, анан кийин балким өздөрүнүн ошол жерде кандайдыр кызыкчылыктар бар окшойт. Анан бул жерден көп фирмалар өтпөй калган, ооба, биздин талап менен ошо ар бир комиссияга депутаттар кошулган.
Эмне себептен, эмне максаттан кошулду? Анткени ошого тендерный комиссия өтүп аткандан кийин эл өкүлдөрү дагы ошо жердин өздөрүн көзү менен, өздөрүн пикири менен ошо жерин айтылсын деген маселе болду. Бүттүк тендер комиссияларда биздин депутаттар кошулду беле? Кошулган. Бүттүк депутаттар кошулган бүттүк комиссияларда. Тогуз туят, мына Кудай бирүзө кандай тигебиз, адистер менен макулдашып атабыз. Күзүндө тигебизби, жазында тигебизби деп ушундай процедура жүргөндүрүштөрү мен бир уккам да, анан мен билбейм дайыш кандай кылып чечилген. Азыр мен маалымат боюнча угуп атам, гарантия письмо бүтүп калыптыр. Ким буга жоопту деген маселе. Кийинки жылдары дагы жаңы долбоорлорду колдоо үчүн Бакуат Талас фонду кайра каржылоого кайрылганда алар кат менен кайрылган. Мурунку жылдын долбоорлорун толук кандуу бүтүрмөйүн, жаңы долбоорлорду колдобосун. Себеби катталган жана бюджет каражаттары которулган долбоорлор 100% аткарылган эмес деп билдирди жергиликтүү кеңештин депутаты Аскар Шабданов. Азыр биз мындай маселе болуп атат да, Талас шаарында мынакей сиз көрдүңүздөр, бизде социалдык комиссия бар. Ошо социалдык комиссиянын текшерүүсүнүн негизинде бизде ошол эле биздин үй бүлөлүк дарыгерлер тобу, башкача айтканда биздин эл оозунда жалпак тил менен айтканда Талас шаардык поликлиникасында 14 дарыгер вакант болуп турганы, 14 дарыгер жетпей турганы маалым болду. Теманы көтөрүп эмне себептен деген суроону бергенде жаш врачтардын ушу үй маселеси, батир маселеси боюнча ушу жумушка келбей жаткандыгы анык болду да. Ошол маселени чечүү үчүн бир канча жолдору бар. Тилекке каршы жаңыдан үй куруу кыйын экен, бирок бизде Талас шаарында союз убагынан бери келип бүтүп алган бир нече имараттар бар. Ошол имараттарды бүтүрүп, ошол социалдык тармакта иштеп жаткан мугалимдерге, спортсмендерге жана врачтарга, доктурларга батир куруп берүү маселесин көтөрдүк. 1-май Кирова көчөсүндө жайгашкан мурдагы биздин шейни фабрикабыздын ведомстволук үйлөрү бар болчу, бүтүп алган, ошону өзүбүзгө өткөрүп алуу маселесин көтөрдүк. Азыркы убакта бул үйлөр соттун чечими менен мамлекеттик мүлк фондусунда турат. Ошол мүлк фондусуна биз өзүбүздүн кайрыларды жөнөтүп, биздин муниципалитетке өткөрүп берсе, биз ушул мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу ошол тамдарды сатып алып, кайра мугалимдерге, врачтарга узун мөөнөткө бир ипотека кылып берүү маселелерин көтөрүп атабыз. Балким колубуздан келеби, келбейби, бирок аракетибизди көрөбүз. Жыйындын жыйынтыгында Талас шаарынын мэри Айдар Жапаровичтин айтымында 10 жумушчу күн ичинде кагаз түрүндө официалдуу жооп берерин милдеттеме алды. Перизат Мамырова, Ринат Иманкулов, Талант Халилов, Нурлан Сорбеков, Атайын чыгарылыш, Талас шаары 3-канал.